Kadamjay rayonunun üç korgon ayıl aymağında jalpı darigerler praktikalık borborunun jaŋı imaratı kuruldu. Atalgan ooruканага үй-бүлөлүк дарыгерлер, балдар бөлүмү жана балдар реанимациясы жайгаштырылат. Алар азырынча үч коргон жалпы дарыгерлер практикалык борборунун эскилиги жеткен имаратында жайгашып турат. Оорукананын курулушуна республикалык бюджеттен 58 миллион сом каралган. Курулуш иштери жакынкы күндөрү толугу менен аяктап пайдаланууга берилет. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков жана медицина кызматкерлери объекттен кабар алып, курулуштун сапатын көрүп чыкты.